Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 24 сентябрда Нью-Йорк шаарында өтүп жаткан БООНун башкы ассамблеясынын 79 сессиясынын жогорку деңгээлдеги жумалыгынын алкагында Монголиянын президенти Ухнагийн Хурэлсух менен жолугушту. Тараптар соода-экономикалык, энергетикалык жана транспорттук-логистикалык тармактарда кызматташууга тиешелүү маселелердин кеңири чөйрөсүн талкуулашты. Президент Садыр Жапаров эки тараптуу байланыштарды мындан ары тереңдетүүнүн, ошондой эле биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруунун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Өз кезегинде Монголиянын президенти Ухнагийн Хурэлсух бардык багыттар боюнча кызматташууну активдештирүүгө даярдыгын билдирип, илим, билим берүү жана экология чөйрөсүндө өнөктөштүктү өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн айта кетти. Лидерлер өнөктөштүктү мындан ары бекемдөөгө жана эки өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнө багытталган негизги долбоорлорду биргелешип алга жылдырууга ишенимин билдиришти.